Э, алейкум ассалам, тынчсыңбы? Эмне болду, тынччылык элеби, жүдөп какап эле? Проблема да, дос, жанагы эле проблема. Ишим жүрүшпөй атат, дос, эмне кылышка баш катып. Э, досум, азыр иштин баары кредит менен болуп атат. Азыр менде бир система бар, идея бар. Цех ачайлы, Орто Азияга чыгайлы. Үйүңдүн документтери бар, а? Ошону алып келсең, кредит алайлы дагы, миллионер болуп, акчаны түкүтө калабыз, досум. Точнобу? Точно, системаны билем, нормальный. Болду, сонда сага ишенейин. Эртең саар алып кел документтерди, эсиңден чыгарба. Болду. Болду. Э, ассалам алейкум. Валейкум ассалам. Жакшы, өзүң? Баягы эле жердесиңби? Тыкылып. Андан көрсөң, чоң эле бир офис алып бербеймин, дос. Досуң жакында миллионер болот да. Э, ончолук акчаны каяктан таап атасың? Сен соодада эле иштейсиң го. Э, досум, жакында чоң бизнес баштап атабыз. Крупный кредит алдык. Үйүбүздү алып коюп. Э, кредит арам экенин билесиң го. Бир проблемаң бүткөндөй көрүнөт, үстүнөн жүздөгөн проблема башыңа түшөт. Ошо сага керекпи? Кайсы, досум, элдин баары азыр кредит менен жашап атпайбы. Болуп кеткен бизнесмендердин баары эле кредит кылып атпайбы, досум, азыр. Отурачы, ошол жеринде кеттим мен. Эмне болду, э? Э, досум, баарын жоготтум. Карыздарым көбөйүп кетти, дос. Кредит бул жактан адамдардан толтура качып жүрөм, дос. Өткөндө айттым го, э. Эми эмне кылышты билбейм. Баш катып калдым. Эми болгон нерсе болуптур, досум. Мындан ар жагында түздөп кетиш керек. Биринчиден, Кудай менен болгон мамилеңди түздөйсүң. Угуп атасың? Мына кантип жасасаң, кантип түздөйсүң? Алла менен болгон мамилеңди түздөйсүң. Экинчиден, адал оокат тапканга аракет кыласың. Үчүнчүдөн, буга чейинки кылган арам иштериңе тооба кылып, ал иштерге кайтпайсың. Түшүндүңбү? Жардам бер, дос. Башка эч ким жардам бербейт азыр. Эч ким. Жараткан, жардам берчи. Жол таппай баратамын. Өңүндөй болуп турат чаң баскан карапанын. Жүрөктөн чыккан үндөр көзүмдө жашка айланып, ыйлагым келип турат, жеңилдеп таратамын. Жараткан, жардам берчи, жүрөгүм ооруп турат, жакшы бир күндөн алыс жанымды кооруп турат. Канчалык бар кайгымды күч менен жеңсем дагы, армандын тамчысынан куралган жолум турат. Жараткан, жардам берчи, көңүлүм талкаланды. Армандан бүткөн оору денеме таркаганбы? Көзүмдүн жашы эмес, азаптын уусу тамат, чырмалып орошууда сыноолор ар кадамды. Жараткан, жардам берчи, жан дүйнөм өрттөнүүдө, көздөрүм кубанычтан азапты көп көрүүдө, жалгандан күлүп бирок жүрөктөн ыйлап турган сыноонун эң бир татаал мүнөтүн өткөрүүдө. Мына, досум, ушул ырыс брендти иштетип атам. 2 жылдан бери туруктуу иштеп атат. Сонун, Жараткан берекесин берсин. Буга чейин, дос, эмне деген жумуштарды кылган жокмун. Эмне деген иштерди кылбадым. Жанагы кредиттер, карыздардын баарын жаптым. Жакшы. Учурда туруктуу иштеп атат. Өтө сонун. Э, туруктуу иштеген себеби эмнеде? Сыры оңой эле, берүүдөн жарышып атам. Эмне берип атасың? Зекеттин убагында берип, анча садакаларын берип, адал жол менен карап атам, дос. Азамат. Буга чейин эмне деген акчаларды иштетпедим, миллиондогон, бирок ага арам аралашкандыгы үчүн жукпайт экен ал нерсечи, арамдын арты жаман экен. Азыр буга арам аралаштырбай, адал жол менен иштетип атам. Өтө сонун, досум. Кубанычтамын.